Кимде ким Аллах үчүн бир күн орозо кармай турган болсо, анда Аллах анын жүзүн тозоктон 70 жыл аралыгында сактап коёт дейт. Чындыгында Аллахтын мээримине толгон айда биз болушунча дуа кылып, кандайдыр бир амалдарды кылып калышыбыз керек экен. Андыктан баарыбыз дал ушул айда жакшы бир амалдарыбыз менен Аллахтын убадалаган бейишинен кирүүбүздү жараткан Аллах Таала өзү насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Назарыңыздарда ыйык Рамазан программасы старт алды. Ардактуу телекөрүүчүлөр, жарым саат алкагында мен Азиза Бекмуратова сиздердин кызматыңыздарда болмокчумун. Экрандан алыстабаңыздар, жакыныраак келип өзүңүздөрдүн ой пикириңиздер менен балким бөлүшөсүз. Экран алдынан WhatsApp номерлерді ашып қалады. Дал ұшыл жаққа өзіңіздердің сұрауларыңыздарды дағы берсеңіздер болады. Ал емес ескерте кетсек, бүгін біздің ұйық Рамазан программамыздың башқы деме өрчісі Кавкеф. Кавкеф жакшы бир сода марка бар. Дал ушул биз демөөрчүбүзгө терең ыраазычылык билдиребиз. Жана албетте сиздер дагы ооз ачууга дал ушул маркадан алсаңыздар болот. Ал эми биздин куттуу студиябыздын төрүндө коногубуз дагы орун алып калган чагы ким деп турсаңыздар, Аярзат коомдук бирикмесинин жетекчиси Чынара Мамажакып кызы. Ассаламу алейкум. Кош келиптир. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Быйылкы орозуңуз кандай өтүп атат? Аллага шүгүр, быйыл дагы кадимки эле ар жылы кармап келе жаткан орозолордой эле абдан жакшы маанайда өтүп жатат. Быйыл мен ойлоп атам, орозо туткандар быйыл дагы да жакшыраак тутуп атат депчи. Себеби мындай кырдаалда, карантинде, үйүндө отуруп, чыныгы орозонун амалдарын кылып атат дейм да. Себеби дегенде орозодогу адам башка орозо айларына караганда айырмаланып туруш керек да, орозо айычы. Ошондой айырмаланып азыркы биздин кыргызстандыктарыбыз жалпы эле дүйнө жүзү мусулман элибиз, мен ойлойм да, карантинде үйүндө чыныгы орозону тутуп атат болуш керек депчи. Ооба, чыныгы баягы жараткандан берген бул дагы болсо колдоо же болбосо сыноо деп дагы айтсак болсо керек, э. Чынары же айтсаңыз, ушул былтыр биздин студиябызда мына экөөбүз мен сизден интервью алдым эле, жараткан буйруп быйыл дагы интервью алып отурам. Былтыркы менен салыштырмалуу быйылкы кандай өзгөчөлүктөр менен өтүп атат? Мына карантинде өзүңүз айтып калдыңыз, өзгөчөлүктөр менен өтүш керек депчи. Сиз быйылкы орозодо кандай амалдарды көрүп атасыз, кандай аракеттерди көрүп атасыз? Быйыл деген ушундай эми, бул дагы Кудайдын сыноосу, ушундай бир кыйын кырдаалга туш келип калды дүйнө жүзү. Анан ушундай акыбалда жанагы негизи эле орозо кармагандарга чыныгы ибадат болуп, чыныгы ибадатты жанагы үйүндө отуруп көбүнчө убакыт үйүндө өткөрүп атпайбы, ошол эле башка айларга караганда көбүрөөк ибадат кылып атышат болуш керек деп дагы ойлойм да. Анан биз дагы мына Аярзат деп коом ачканбыз бул жылдын башында. Бул Аярзат негизи эле мен ошо жаткан жери жайлуу болсун, энекемден ажырагандан кийин бул аярылуу оорукчан адамдарга десем болот, жанагындай мүмкүнчүлүгү чектелген деги эле аюуга татыктуу инсандарыбызга жардам берүү максатында ачылган коом болгон да. Анан биз билген эмеспиз мын дүйнө жүзүндө мондай кырдаал болуп кетерин. Анан биздин ошо иштерибизди Алла Таалам ушу сыноо үчүн дагы ушундай нерселер болду болуш керек. Анан ушул ишибизди быйыл орозо айында дагы өтө күч менен, ушунчалык бир аракеттер менен жакшы иштедик десек болот. Ошо карантин башталгандан баштап эле жанагы күнүмдүк тамак аш таап иштеп жүргөн инсандарыбыз жок эмес экен. Алар абдан ушундай муктаж болуп калышыптыр. Себеби жанагы жөнөкөй эле такси айдагандар, күнүмдүк акчасы менен тапкандар, ушундай даже жанагындай мүмкүнчүлүгү чектелбеген адамдарыбыз дагы ушунчалык бир жардам суроо болуп калды да. Бул оор кырдаалда ушундай бир бизге суроо жардам суроолор абдан көбөйдү. Бир эле күндө 400-500 адамдан кабыл алып аттык десек болот. Ушул убакка чейин бир 1370 үй бүлөгө ушундай азык түлүк жагынан жардам бердик десек болот.
көбүнчө биздин негизи коом жанындай мүмкүнчүлүгү чектелгендерге болгондуктан, бирок мунусунда ушунчалык көбөйүп кетти. Анан мындай нерсеге биз өзүбүз деле даяр эмес болчук. Анан ушундай каалагам Алла Таалам ушундай бир берсе, ушундай элдерге дагы ушу жакшы болот эле депчи. Ошол оюмдагы ишик ачты десем болот бул карантиндечи. Ой, Чынар эже, былтыр дагы ушул студиябыздан айтып кеткенсиз, мына аз да болсо өзүңүз жеке ишкерлик менен да алектенесиз, аны дагы ал жөнүндө дагы маалыматыбыз бар. Анан мына чакан болсо дагы менден жардам болсун деп мына түз эфирден дагы жардам берип кеткенсиз. Түз эфирден байланышка чыккан биздин теле көрүүчүлөрүбүз, жараткан Алла Таалам ушул ниеттерди чындап эле кабыл кылат экен. Мына быйыл өзүңүз кайрымдуулук фонду ачып атасыз. Негизи эле Алла Таалам кандай ниет кылсаң ниетиңе жараша болот экен да. Ойлогон оюңду берет. Алла Таалам ушунчалык мээримдүү. Анын мээрими энекеңин мээриминен миң эсе көбүрөөк дейт да. Ошондо адам ойлонуп дагы көрсө болот да, бул кандай деген мээримдүү. Ойлогон оюңду берип жаткандан кийин бул кандай мээримдүү, чексиз бир бизди жараткан Алла Таалама чексиз шүгүрлөр болсун. Ооба, сөзсүз түрдө Алла Таалам ушул кылып аткан баардык ибадаттарыңызды, кылган амалдарыңызды ушул ыйык Рамазан айында кабыл кылсын деп өтөлү. Анан быйыл бүгүнкү күнүңүз эмне менен башталып, эмне менен өттү? Негизи эле жанагы ар кайсы жана чебер мына теле көрсөтүүсүн баштаганда дагы негизи эле мен жума күндү өтө ыйык тутам. Себеби жума күн күндөрдүн эң улугу десек да болот да. Мына бүгүн жума күнгө дагы туш келип калыптыр. Буну мен өзүм атайын каалаган эмесмин. Бул дагы Алла Тааланын буйругу десем болот. Мындай карантинге чейин деле жана коом ачканга чейин деле мен жума күнүн ушундай урматтап келгем. Ошо жума күнү сайын колуман келген эмне колуман келет? Өзүбүздүн чыгарган жанагы жакшынакай продукцияларыбыз, ошондойлор менен жанагы мекендештериме жардам берип, белек катары берсем дагы ышылса, ушундай бир көңүлүн алайын деп жакшынакай белектерди көп-көп кылып берип жүрчүк. Анан Кудайым ушундай күндөргө туш болуп калдык. Анан бүгүн дагы мына жума күнүндө ушул эфирге келип, анан жакшы өзүмдүн жакшы ойлогон оюм менен, кылган иштерим менен бөлүшүп кетүү мага дагы аябай жакшы мындай мүмкүнчүлүк болду да. Бүгүн мына жума күнү эртең менен өзүм ниет кылган болчумун, ошо ооз ачыштырбасак дагы элдерге бир ошо жакын тууган туушкандарга деги эле айылдаштарга, мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жана жетим жесирлерге иши кылса деги эле бир жардам берүү максатында бүгүнкү күндү койгон болчумун да. Анан ал дагы ушу жума күнүнө туш келип калды. Ошол биздин кыла турган ишибиз дагы мал союп, ошол малды элге таркатуу болчу да. Ошол нерсе бүгүнкүгө туш келип калганына мен дагы аябай кубанычтамын. Себеби мына Кара Балта шаарында мен бүгүн атайын буйрук кылып ошо бир жылкыны алып келдирип даярдатып койгон болчумун. Ошол жылкыны бүгүн эртең менен кандайдыр бир себептер менен бүгүн ал союлуп таркатылыптыр да. Ошого дагы ушунчалык сүйүнүп мына 300-400 киши Кудайым буюрса ошо эт менен бүгүн камсыз болду десем болот да. Ооба, амалдар ниетке жараша деген сөз бекерден эмес экенин түшүнүп атсак керек баарыбыз э ушул жерден. Бизге болсо смс билдирүүлөр келип атат. Ассаламу алейкум, кармаган орозуңуздар кабыл болсун дейт. Жалпы эле биздин теле көрүүчүлөргө терең ыраазычылык билдирип өтөлү. Чынар эжеке, бизге ушул жакшы бир рубрикабыз бар. Бизди жалпы эле кыргыз элин куттуктаган инсандар бар. Видео аркылуу дал ошол рубрикабызга кезекти берели, андан кийин кайрадан сиздер менен сапар улайбыз. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарды ыйык Рамазан айы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Жаратканым өлкөбүзгө тынчылык берсин, үй бүлөңүздөргө бактылуулук, ыймандуулук, береке берсин. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун.
Айтылган каалоо тилектерге биз дагы болсо амин деп өтөлү жана программабызды улантабыз. Сиздер болсо жакыныраак келиңиздер. Дагы да болсо WhatsApp номерлорубузга өзүңүздөрдүн куттуктооңуздарды же болбосо коногубузга болгон сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Биз болсо Чынар Жеке менен маегибизди улантабыз. Чынар Жеке, айтсаңыз ушул негизи эле адамзат үчүн ислам бул сен үчүн дегенде балким жыл сайын эмес, ай сайын эмес, күн сайын алмашып турушу мүмкүн да. Анткени ислам жаңы жактан ачыла берет да. Анан былтыр сиз башка жоопту айтсаңыз, быйыл дагы да болсо ошол суроону узаткым келип атат. Ислам сиз үчүн эмне? Эң жакшы суроо былтыркы ойлогон ишибиз быйыл ишке ашып келе жатат десем да болот. Ушундай негизи эле мен кичинемдеги максаттарым болчу да булчу. Эгерде Алла Таала мага дүйнөнү бере турган болсо, мен элге жардам берет элем дегенчи. Мына ошондой адамдын ниетине жараша Алла Таалам берет экен деп дагы мен тастыктап айта алам да. Анан негизи эле ислам адамзатына өтө пайдалуу. Муну адамзаты эгерде биле турган болсо, ислам дини менен жашай турган болсо, бул адам эң бактылуу адам деп айтсам болот. Бул адамдан бүт ар тараптуу бактылуулукту алса болот. Кээ бирки башка динде жүргөн миллионерлерибиз бар, миллиардерлерибиз бар. Анан ушунчалык жанагындай болгон сайын болсун деп ушунчалык эме кылышат, бирок жанагы ошо өзүнүн ошо чыныгы бактылуулукту сезбей калышат да. Анан ошол адам эгерде исламда боло турган болсо, ал айтат да мындай, негизи колунда бар адамдар колунда жок иши кылса, бирөөгө жардам бергенде ошол байлыктын эмесин, бактысын сезет да. Ошол байлыктын бактысын бирөөгө бергенде гана сезет да адамчы. Анан мындай алды аны өмүр бою өзүндө кармап өтүп кеткендер дагы болгон. Мен ушундай адам болгон, өтүп кетти, анан ал эч нерсе кылган жок деп ушундай сөздөр да артынан калып калышы мүмкүн да. Ал адам ал нерсени эч жака алып кете албайт. Ал Алла Тааламдын буйругуганы болуш керек, балким түшүнбөгөндүгү болуш керек. Дин менен жашоо бул өтө бир колуңда бар болсо да, жок болсо да, дин бул бактылуулук десем болот. Бактылуулук анан чоң жоопкерчилик дебейсизби? Жогоруда айтылган сөзгө дагы баягы кошумчалап өткүм келип атат. Демек сиздин оюңузча колго кармап эмес, башкага берүү менен балким бакты исламдын деги эле бул жашоонун маңызын, Аллах тааламдын мээримин сезсе болот деп айткыңыз келди окшойт. Да, ошо. Эң жакшы. Негизи эле бул Рамазан айында сиз өзүңүзгө эмне деген максаттарды койдуңуз? Дагы да болсо кийинки жылга. Кийинки жылга, быйылкы жылдан дагы көбүрөөк ушу элибизге, жерибизге жардам берсек деген жакшы ойлорубуз бар. Ушу коомубуз дагы өнүгүп өсүп, мен ойлойт элем, дүйнө жүзүнө чыга турган бир коомдорго айланса деген ушундай бир жакшы ниеттерибиз бар. Анан биздин коом аркылуу көптөгөн адамдар ыраазы болсо жанагындай. Анан бир гана азык түлүк менен эмес, может балким башка бир көбүрөөк бир оюмда бар да, ошо жанагы үй жай менен камсыз кылуу деген э. Ушундай нерселерди жасасак деген жакшы бир ой максаттарыбыз бар. Амин деп өтөлү. Бул тилектериңизге дагы Аллах Таала насип кылып жеттиңиз сөз түрдө. Бизге болсо смс билдирүү берилген. Чынар эже, сизден жардам сурасак болобу? Кантип байланышам деген смс билдирүү. Биздин Айырзат деген коомдук бирикмебиз интернет баракчаларында бардык жерде эле жайгашкан. Инстаграмдан, Фейсбуктан деги эле баардык интернеттен Айырзат деп жазсаңыздар, ал жерде байланыш номерлери баардыгы бизге каяка кантип
барына ошентип тапсаңыздар болот. Дал ошол жактан жакшы бир өзүңүздөргө маалымат ала аласыздар. Аярзат деген баракчага Instagram, Facebook тан издесе табылат, э? Табылат. Саламатсызбы Чынара эже, намаз окуйсузбу деп өзүн номуру менен жиберген экен. Чынында ошол намазга келгениңизге канча болду? Дегеле бул исламдын даамын татканыңызга канча жыл болуп калды? Негизи эле Марвага келип ушу ар дайым ушу интервью берген сайын ушул суроого келет. Ооба, сөз сурого дагы бир жолу жооп берип кетким келет. Мен 7-чи классымдан баштап эле атам өзү ошо 5-чи классымда ушу динге ушундай жакындап аракет кылып ошол убакта ошодон кийин бизди дагы атамдын жардамы менен ушу динге кирдик десек да болот. Ошо 7-чи классымдан баштап эртең мененки багымдат намазын окучумун. Кудайым буюрса, иншаллах ушул убакка чейин окуп келем. 5 убак намаз окуйм. Атамды ажы сапарына алып барып келгем. Алла ыраазы болсун. Дагы көрүп жакшы иштерди жасаганга дагы Кудай мүмкүнчүлүк берсе, ден соолук берсе дагы да болот деп ойлойм. Кичинекей кезинден бери эле азан менен ойгонгон кызмын деп эсизби? Жакшы. Куттуу орозо айыңыздар менен сиздей айымдар көп болсун. Бирок шарыятта боёнуу, кирпик чаптоо деген сыяктуу смс билдирүүлөр келген экен. Дагы да болсо смс билдирүүңүздөрдү узатсаңыздар болот. Ардактуу телекөрүүчүлөр. Бул суроолорго мен да жооп бергим келет негизи. Аял киши аял болгондон кийин өзүн мындай аял өзүн сүйүп жүрүүсү керек деп ойлойм да менчи. Аял өзүн сүйсө, сен да балким бир жубайыңдын сүйүүсүнө татыктуу болот чыгарсың. Ошондуктан азыркы заманда мен ойлойт элем, ар бир адам өзүн сүйүш керек. Кандай болгон күндө да ар бир адам өзүн сүйүп, өзү кандай болгондо бактылуу болсо, ошондой болгондо көбүрөөк аракет кылыш керек да. Ошол нерсеге. Өзү бактылуу болуп, анан башкаларга бакыт тартуулай алат дейсизби? Сөз турду. Анан жогоруда Аярзат коомдук бирикмеси жөнүндө сөз кылып кеттик. Дал ошол жерде кандай негизи эле ичинде канча адам бар, волонтёрлор иштейби же өзүңүздөрбү, каражат дегиле кайсыл жактан келет? Ошол жөнүндө маалымат бере кетпейсизби? Негизи бул Аярзат коомун ачканда биз башка чет өлкөдөн жана акчаларды албайбыз. Башка жактардан жардам келбейт бизге, мамлекет жардам бербейт. Биз негизи жеке ишкерлер бул коомду ушу каржылап кетебиз деген максатта ачылганда. Анан жана эле айтып өтпөдүмбү, кээ бирки адамдарга Алла Таалам байлыкты, бийликти бергенде алар башкача өзгөрүп да калышат экен да. Айткан сөзүнө да турбай калышы мүмкүн экен. Ошондуктан биз азыр эч бир жеке ишкердин, эч бир адамдын негизи пенденин, Кудайдын жараткан пендесинин жардамын алган жокпуз. Бул нерсеге мына Алла Таалам мен ниет кылдым, Алла Таалам ушуну кабыл кылды десем болот да. Бул сыр боюнча эле калсын. Ушу канча адам Аярзат коомдук бирикмесинен жардам алган болсоңуздар, дагы да аласыздар, бир гана Алла Таалан жардам менен ошону кимден, каяктан келгени сыр боюнча эле калсын, бирок бир эле Алла Таалан берип атат деген сөздү айткым келип атат да мен. Ошондой түшүнүк элдерде калсын деген сизде ой бар. Чынара эже, дааватка чыккансызбы деген суроо келген экен бизге. Дааватка чыккам мындан бир 10 жыл мурда чыккам. 3 күнгө жолдошум менен чыгып келгем. Эң жакшы. Анан быйыл баягы былтыр көптөгөн максаттарыңызды айтып кеттиңиз. Анан ушул айткансыз ушундай кайрымдуулук жасасам, айым болгон карабастан алдыга умтулушубуз керек деген ойду билдирип кеткенсиз да. Быйыл дагы карай турган болсок, соц тармактарданбы же болбосо жаңылыктардан карасак, жардам берип аткандардын 80% айымдар да. Буга эмне себеп деп ойлойсуз сиз? Кандай комментарий берет элеңиз? Алардын ичин сиз дагы котолуктайсыз. Анан мына коомдук бирикменин аты дагы Аярзат. Айымдардын жардам берүүсүнүн себеби негизи эле азыр жеке ишкерлердин мен дагы өзүм билгенимдин айлана чөйрөмдөгү адамдардын
көйүнчөсү 80% айымдарда. Мен ойлойм, айымдар азыр көйүнчө 80% айымдар иштеп жатат го депчи. Ошол тууралуу эле, может, айымдар берип жатса керек депчи. Анан мен аярзат деп койгонубуздун себеби бул бир гана айымдарга тиешелүү эмес. Аяого татыктуу, аяого татыктуу, эркек болобу, бул кары адамдар болобу, оорукчан адамдар болобу, наристелер болобу, бул бизде чек деген эмеспиз, бир эле аял депчи. Бул аярзат, аяого татыктуу зат. Демек, мааниси эми жалпыбызга түшүнүктүү болду окшойт. Кийинки сөз билдирүүнү жаңырталы, саламатсызбы Чынар эже деп билдирүүсүн калтырган ардактуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздардан дагы да болсо смс билдирүүлөрдү күтөбүз, куттуктоолорду да күтөбүз. Албетте биз программабызды улантабыз, дагы да болсо бизде 8 мүнөтүбүз бар экен карамагыбызда. Анан Чынар эже, сиз орозодо Аллахка кандай дуа кылат элеңиз? Дагы баягы көп-көп дуа кылгыла, ушул жөнүндө дуа кылгыла, Кыргызстаныбызга, балким мекенибизге ушул кырдаалда ушул дуа керек деп элге кандай кайрылат элеңиз? Мына айлардын 12 айдын эң улугу бул орозо айы. Орозо айы бир эле убакытка тура бербейт, бул жылып турат. Бул дагы Алланын каалоосу менен, Алланын буйругу менен боло турган нерсе да. Бул Рамазан айы дагы Алла Таалам Куранды түшүргөндөн кийин, мына пайгамбарыбыз Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга түшүргөндөн кийин орозо айы белгиленген. Орозо айы, орозо айт майрамы деги эле бизде негизди ислам исламда эки эле майрам бар. Орозо айт анан курбан айт дегенчи. Ошол орозо айында бул өтө ыйык ай болгондуктан бул айдын ичинде көп нерселер камтылган, кадыр түн дагы бул айда камтылган. Алла Таалам ушундай бир айды чектеп бизге ушул айда мен силерге көбүрөөк жакшылык берем. Ушул айды мен үчүн кармап бергиле, мен үчүн кармагыла десе адамзат муну жакшылап түшүнүш керек да негизи. Негизи бар го, бир адам келет, орто жашаган адам. Мен сага акча берем. Ал адамдын сиз түшүнмөксүз, ал орто жашаган адам сизге азыр бир орто эсеп менен алганда 500 сом берет. Анан бир андан да күчтүрөөк бир адам келет сизге. Миллионер болсун. Сизге жардам бергим келет. Сиз ойлойсуз, азыр бул мага бир 100 миң тегерегинде бир акча берет окшойт деп ойлойсуз. Сиз анын деңгээлине жараша ойлойсуз. Бирөө келет миллиардер. Анын деңгээлине жараша, может, мага бул киши турак жай бериши мүмкүн деп ойлоп көрөсүз да. Анан Алла Тааламдын мен силерге берем, чексиз кандай эмне кааласаңар берем деп аткан Алла Таалама, ушул мен үчүн ушул орозону кармагыла деп аткан Алла Таалага орозу кармабай коюш бул адамдык касиетке жакпаган нерсе болуш керек деп ойлойм да. Эң жакшы. Азаматсыз Чынар эже, кээ бир эркек чоңдордун колдорунан келбеген нерсени жасап жатасыз. Ишиңизге ийгилик, ысык көлүн саламдар деп ысык саламдарын жолдогон экен. Аллах ыраазы болсун. Сиздердин дем күчтөрүңүздөр менен буюрса ушундай Чынар эжекедей болгон инсандар жалпы калың журтка жардам бере берет. Бир гана калктын колдоосу керек э. Албетте. Негизи исламда ачылган сайын ачылыштар ачыла берет да. Анан ушул исламдан өзүңүзгө көп ачылыштарды жасадыңыз. Мына 7-нчи классыман бери намаз окуп келем деп айтып атасыз э. Динден түшүнүк алдыңыз. Анан өзүңүздүн балдарыңызга кандай бул айда тарбия берет элеңиз? Жалпы эле энелерге кеп кеңештериңиз бар? Негизи эле аял заты биз айымбыз. Биз дагы аяого татыктуу затпыз да. Ар бир айым бул тарбиялоочу, балдарын тарбиялоочу эне. Эне деген бул өтө үч тамгадан турган ушунчалык бир өтө бир бийик ыйык нерсе десек болот да. Анан аял затына айтат элем, балдарды тарбиялоодо да, үйдө жолдош менен деги эле үй бүлө курууда бул бизге
түйшік көп та, өтөле көп, бұл нәрсеге сауырдулық менен ғана, сауырдулық менен ғана жеңіп кетсек болды, көп нәрсені. Азыр үйбілі екі жаққа ажырашып жанандай болып, көп үйбілерлер екі жақта жүршет. Біз жана жардамға мұқташ болғындардың бар іле күйем жоқ. Төрт балалымын, жеке балалымын, үш балалымын, жалаң әле күйесі жоқ жесірлерді. Анан қарап көрсең, карантин болған көлі күйелер кетіп қалды, же негізілі күйелер жоқ бұ деп тағы сұрауы кететті бұл кездетші. Анан ұшауға ойлайтылымда бұл үй білуінің сақталышына аялдың сауырдулығы өте керекті. Өте бір сауырдулық менен, анан жаңағы чыдам қайлық менен бүт нәрсен жең кетсе отты. Ала талам ар бір айымға өзіне жараша, өзіне татықту жарды береді. Анан өзіне жараша балдарды береді. Анан мен еркек балалы болып, қызту болбай қалдым. Қыз болып, еркек балалы болбай қалдым деп шүгіршілік келтіру да турамес. Балалы болбай қалдым деп та шүгіршілік келтіру турамес. Бұл нәрсе ошыл адамға ең жақшы олышы мүмкін да, Алаталан білі үшін, ошын үшін, ар бір адамдың тағдырын, ар бір нерсені шамалдағы Алаланың бұйрығы менен болады, жөнеле шамалда болбайды. Ошындықтан, ар бір нерсені Алақтың бұйрығы үшінда екен деп біліп, анан чыдап, сауырдылық менен бардығын жеңгетсе олады. Мен азыр дары-дармектен, азық түліктен қиналып жатам, атым Бегалиева Зинат жардан бере аласыз бі деп номырында қалтырып өткен кен. Бәлкен баяғы сынауға қауылған телекөрушілерді бері олыш керек, не деп қайырылып өтіліңіз, қайсыл жаққа қайырылсы олады. Жаңағы ле дәректерге веже азыр номырларыңызды экран арқылы бере аласыз? Азыр біздің номырларыңыз экран арқылы берілет, ошол номырларға қайырылсаңыздар болады. Сіздер менен дағы байланышабыз. Анда эфирден сырткары режиссерлер сіздер менен байланышып, дал ушул Аярзат коомдук бирикмесинин номурун сіздерге таштап коет. Аял кишини кош бойлуу болууга даярдантып, догдурга кыз эркек деп эсептетип жүрүшөт. Буга кандай карайт элеңиз, эсептетсе болобу деп сизге билдирүүсүн узаткан экен суроо катары. Мен ошол нерсени эң туура эмес көрөм да. Есептетсең деле, есептетпесең деле, сен ошол нерсени төрөйсүз да. Ошол нерсени каалап аткандан кийин, негизи наристени каалап аткандан кийин, аны эсептетип эмне пайда? Аллахтын буйруган күнү, буйруган наристени кызбы, эркекпи, Аллах билүүчү. Удайым буйурса, баары жакшы болот. Сөздөрдө. Чынарыже, уақыт деген зымырау білемна эфирезін аяғын алып келіптер. Анда сізге еркен микрофон береткен біз ұшыл жерден елге қандай қайрыла тілеңіз бұл орқырды алда қырғыз еліне қайрылу сізден болсын. Құрматты қырғызстандықтар, құрматты мекендештер, жалпы мұсылман бір туғандарым, мұнаке ұшындай дүйіне жүзі апатқа түшкен жаман қырды алда, ұрыз айыда жөн келген жоқ. Бұл нәрселердің дағы бардығы Құдайдың бұйрығы менен десек та болады. Абалким орозоо ушундай тутулуш керек деп Алла Таалам ушундай айды бизге. Атайын ушундай кырдаал кылып койду деп мен ойлоп кетем да. Сиздер кандай карайсыздар? Ошондуктан бардык нерсени Аллахтын буйругу менен гана болуп атат деп эч бир адам, эч бир жанагындай кайгырбай, депрессияга түшүп, ооруп калбай адамдардың бары ұрып өліп қалатқан көрсе бұл нерселердің бары ұшынтып бұл ұру дүйіне жүзіне тарағаннан кейін Қырғызстан жөнеле барығыз қырылып қалат тұрайыз деген жаман ойлардан алыс бұл ойлы. Алла Таламдың жаратқан пенделері өз біз тағы. Алла Талам қандай қаласа ошондай болады. Ошондықтан біз бір ғана Аллахтан ғана сұрап бұл дүйінеде бұл жашоодо Аллах жаратты, Аллах қайра бізді алып кетеді. Сөздерді, сізде мұқты айымдар Қырғызстанымызда, еліңізде көп болсын деген тілектерменен біз программамызды жиынтықтайтынбыз. Аллах бұйрық бәлкім келер кежеладағы Рамазан айында дал ұшыл студиядан сізде күтеміз.
Ассаляму алейкум дейлдагы. Ардактуу телегөрүүчүлөр, 30 мүнөт бою биз менен болгонуңуздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Эскерте кетебиз, бүгүнкү программабыздын башкы демөөрчүсү Кафкеф компаниясы. Дал ушул Кафкеф адал азыктар менен ооз ачууга сиздерге жалпыңыздарга сунуштайбыз. Ал эми сиздерде кызмат сиздердин кызматыңыздарда болгон Азиза Бекмуратова келерки амандашканга чейин ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.